Ошол күнү үйдө шекер калбаптыр. Апамдын да акчасы жок, албаптыр. А мен болсо шекерсиз чай ичпеймин. Ай куюлган көк чынымды тиктеймин. Сүттөйүн, эч болбосо нан жегин. Апам мынтип тилдерин мен билгенмин. Жөлөк пулга чейин бир тобок бар. Көңсөң болот сен ар кимден суратпай. Жеген болуп четин нандан тиштеймин. Ал чайымды такыр ичип бүтпөймүн. Мен чайыма шекерди көп салчумун. Нанды сулап, аны дагы молчумун. Бурдап бурдап ошол нанды сугунуп, аркасынан уудай таттуу чай уруп, ых деп анан сылак алып курсакты. Сыртка чыгып бир аз жумуш кылсакпы? Чөп чапсамбы, кең жайсамбы эмнени? Таттуу чайдан ойгонот күч мендеги. Мен ал күнү чечтим балык кармайм деп, курсагымды кечке эптеп алдайм деп. Күрөк алып жолдон өттүм өйүзгө. Балык үчүн сөлжан казып келишке. Сөлжандын жарачусунун ичине мен толтурдум далай баңке ичине. Кайра жолдон өтүп келе жатканда аз аз жерден калдым аны басканга. 5 сом жатат таштай жылбай көгөрүп, ала кеттип өзүң мени өнөрүп. Шарт эңкейип алдым аны колума. Шекер деген бир сөз келди оюма. Унуттум мен балык баштап баарын тең. Азыр тое шекери бар чай ичем. Адыраңдап үйдө карай зуу койдум. Жанымдагы байкеме да туу болдум. Апа, шекер, апа, мына 5 сомум. Шашпа, бала, токто, балам, токто. Кимден алдың, кайдан чыкты бул акча? Кимден алсаң, азыр барып бер артка. Азыр эле таптым жолдон мен муну. Байкуш бири же түшүрүп койдубу. Оорулуунун соңку үмүтү болбосун. Байкуш бири же жоготуп койбосун. Дүкөн, шекер, кайталадым сөзүмү. Ойлуу карап апам менин көзүмү. Абдан аяр алып колдон 5 сомду, бизди карай күбүрөнө деп койду. Мейли, алайын да, буга кир самын, кир көбөйдү, бүгүн жууп салайын. Агам кошту: алалыкчы, өтө кумай, ботинкелер жылтырасын майрамдай. Карындашым ага чейин айткан мен кайра дагы айтты өзүнүн бантигин. Балдарым ай, келет буга бүт баары берекелүү акча турат тапканы. Шекер, самын, өтүк май дал эмес, бантиктен да ашты 5 сом керемет. Бапырадык ошол күнү биз абдан. Байманас ашып ташып бараткан. Үй бүлөдө жедик конфет, пряник, бактыбызга көктөн түшкөн кубанып. Азыр жашыл 5 миллион андагы көк 5 сомчо кубандыра албады. Эми ичип калган чайды шекерсиз жетпейт ага бүгүн көргөн эчен түш.